Бул бетте болушуңуздун себеби тесттин берилген суроосуна туура эмес жооп бергениңиз болду. Берилген варианттардын ичинен туурасын тандап алуу үчүн биз биринчи сүйлөмдү карайбыз. Ал кандай чакта жана кайсы грамматикада түзүлгөндүгүн билишибиз керек. Оң жактагы сүйлөм to be этиши are аркылуу түзүлгөн. Коюлган тапшырма бул экинчи сүйлөмдөгү чекиттердин ордуна туура келчү to be этишинин таңгыч формасын жазуу. Демек, are этиши алгачкы сүйлөмдөн жаңы сүйлөмгө өтөт дагы ага таңгыч not бөлүкчөсү кошулат. Калганы өзгөрбөйт. Башкача айтканда Australian, австралиялык деген сөзү өзгөрүүсүз экинчи сүйлөмгө жазылат. Алдыңызда туура варианттагы сүйлөм көрсөтүлгөн. We are not Australian. Биздин мектепте берилген курсту окуп үйрөнгөн соң, сиз жаңы адамдар менен таанышканда өзүңүз жөнүндө маалыматты, кайсы өлкөдөн каяктык болгонуңузду башкаларга кенен айтып бергенди үйрөнөсүз.